Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? 27 февраль 2025 жыл. Алдыда курс валюталарга көз жүгүртүп алыңыздар. 10:00га карата Бишкек шаары, Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкалар көргөзүп беребиз. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 70 тыйын, рубль 0,997, сатуу 1,012, фунт 109 сом, юань 12 сом 10 тыйын. Жаңы болуп көрүп жаткан бир туугандар болсо, биздин каналда оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, коңгуроочуну басып койсоңуздар, биз киргизип жаткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91 сом, рубль сатып алып 1 сом, сатуу 1,035. Банк Бай Түшүм бул обменкеде эң төмөн 98,5 тыйындан алып, 1 сомдон сатып атат рубль боюнча. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Бул Инвест акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 99 тыйын, сатуу 1,005. Союз ЛТДны көргөзүп коелу, туугандар. Бул жерде доллар сатып алуу 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 99,5 тыйын, сатуу 1,01. Мына ушундай болду. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Ар дайым сиздерге көргөзүп берип турабыз өзгөрүүлөр болсо. Андыктан бизди жоготуп албаш үчүн каналга катталып көрүңүздөр. Аба ырайы суук. Ушу менен видеону аяктайбыз. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен Данияр болду. Ой пикир жазыңыздар, жакшы ой пикирлер жазыңыздар, каналдан четтеп калбаш үчүн, туугандар. Финка банк иштебей жатат экен, көргөзүп коеюн десем.